Кейбіреу айт, жақсы айтады, кейбіреулер бар, әпті өле сатып алды. Мамлекет андай жашоого буйрса, могу менин кыздарым ушундай деген адам уралып айтты деп отурат. Кудай буйрса болот. Албетте, мисалы үчүн бийлиги канча деген үйлөрдү 5 жыл иштедим, дагы 5 жыл иштесем, 10 жыл иштесем мамлекет тарабынан ушундай колдоолор болуп турса, албатта жакын беле биздин сотрудниктер.